Негизи кеңештин өзүнүн баягы ишин жаңыга баягы переформация деп коет да, өзүнчө бөлөкчө иштегенгечи. Анткени негизи шаарда азыр көп маселелер толуп калды. Анан өзүңөр көрүп атасыңар, сессиялар бир күндөн, 2 күндөн, 3 күндөн өтүп атат. А негизи сессияда иштебей, биз баягы аткаруу бийлиги менен чогуу иштешибиз керек. Негизиненчи ошол жака бөлөкчө иштешибиз керек. Иш чара жумуштар, өзүңөр көрүп атпайсыңарбы, көбүнчө баягы сессиялар 2 күндөн, 3 күндөн өтүп, баягы саясатка өтүп кеткен да. Негизиненчи сессиячы, сессиялар саясат тегерегинде өтүп атпайбы, а бизге баягы хозяйственный нерселер керек иштеген, анткени шаарда толуп калды маселелер.